оюнчуктарды окуучулар кылып, өзүм мугалим болуп ошо башталгыч классында эле ошентип ойнойт элем. Жетип жетпей эле балдарга дагы рота подъем деп ушинтсе эле балдарым жастыктарын чүмкөнүп алат да. Бул жерде 20дай ата эне турасыздар, баарыңыздар да малдарды жазгансыздар. Балдар каякта десем, балдар деле окутуп албайбы дегендер деле сыртынан айтпаса да ичинен балким мага айтпаганы менен өздөрүнчө айтышкандыр. Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр? Сиздер менен Жаш тирек долбоору негизинде тартылып жаткан Ойгон жаштар подкаст. Биздин максатыбыз өнүгүү, өсүү жана билим алуу. Биздин бүгүнкү коногубуз Салтанат Бейшенова. Эжекебиз Талас облустук билим берүү усулдук борборунун жетекчиси. Биздин студияга кош келиңиз. Кандай келип алдыңыз? Маанайыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Жакшы. Анда биздин эң алгачкы суроолорубуз болсун. Бул негизи эле маегибиздин башында көпчүлүк конокторубуздан алардын балалык кези кандай өткөн, мектеп учурунда кандай окушкан, андан кийин ушу ишмердүүлүгү кандай этаптардан өткөн, ошол тууралуу айта берсеңиз. Менин балалыгым ушу Талас облусунун Манас районундагы Май айылында өткөн. Мен өзүм ушу мугалимдик кесипти абдан өзүм кичинекей кезимен ушу башталгыч класстагы кезимен эле абдан жакшы көрчүмүн. Үйдөгү кичинекей оюнчуктарды дагы катарынан кубиктерди парта кылып, оюнчуктарды окуучулар кылып, өзүм мугалим болуп ошо башталгыч классында эле ошентип ойнойт элем. Анан кийин дагы ушу мугалимдик кесипти дагы катуу жакшы көрүп сүйгөнүм. Биздин үй бүлөбүздө агаларым, бир тууган эжем, жеңелерим баардыгы мугалимдер, чоң атам да мугалим, өмүр бою директор болуп дагы иштеген. Анан 11-класста биз ошо Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларынан дилбаян жазып атып, ушунчалык Айтматовдун чыгармаларынан таасирленип, өзүмдүн ошондогу жазган дилбаян дептерим азырга чейин бар. Анан ушуну да тереңирээк изилдегим келип, эми ал кезде 11-класста ошол окуучулук көз караш менен, ошо окуучулук деңгээлдеги көз караш менен дагы изилдегим келген, тереңирээк билгим келип, болду мен мугалим болом деп чечкем. Аны мен атам болсо агроном болуп иштеген өмүр бою. Анан ошол өзүбүздүн айылыбызда башкарма болуп иштеди. Мен ошо 11-классты бүтүп атканда жанагы милицейский школага тапшырасың, ошол жакка окутам деди. Мен такыр болбой койдум. Мен эч кандай милиция болбойм. Мен мугалим болом деп. Анан макул деп Талас университетине тапшырасың дегенде анда да болбой койдум. Мен өзүм үй бүлөдө 7 бир тууганбыз, 6-сымын. Анан өзүм анализдеп көрсөм, бир туугандарым баардыгы эле ошо ата энебиздин айтканынан чыкпай, кайсыга тапшырасың десе ошого тапшырышып окушкан экен. Ал эми мен болсо ошол милиция болгум келбейт, мен мугалим болом деп, мен ошондо бир каршы чыкканымды эстедим. Андан кийин Таласка окубайм, мен Бишкекте окушум керек, мен Бишкекке окуйм деп. Анан Бишкекте ошо бюджеттик бөлүмүндө окуп, анан филология факультетин бүтүрдүм. Ошол балалыгым ошондой мугалимдик кесипти сүйүү менен өттү. Негизинен эле үй бүлөңүздө баарысы агартуучулук ушундай жактарда өскөн экенсиз да. Анан өзүңүз дагы негизги максатыңыздан тайбай ушул нерсеге жетишсиз. Азыркы учурда өзүңүз эмне менен алексиз? Негизи жумуш ордуңуз кандай, кайсы жерде эмгектенесиз? Анан күн тартибиңиз кандай өтөт, күнүмдүк убактыңыз? Күн тартибим өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле көпчүлүк учурда ушул областтык иш-чараларда, билим берүү жаатында областтык кандай гана иш-чара болсо баардыгыбыз кесиптештер менен, усулчуларыбыз менен бирге болобуз. Анткени биздин областтык семинарларды өтөбүз, областтык окуучулар арасындагы таймаштарды өтөбүз, сынактарды өтөбүз. Биз ушул областтык турду өткөндөн кийин анан республикага катышат да биздин окуучулар. Анан көпчүлүк учурда иш сапарым дагы абдан көп. Кече жакында эле ушул Ош областына барып келдик, андан кийин Жалал Абадка бардык. Анын астыңкы айларда Россияга бардык, Татарстанга бардык. Биздин бош күнүбүз таптакыр жок да, ар бир саат убактыбыз ченем менен саат бул жерде бул жакка барабыз. Баардык убакыт режим ошого өнүп калганбыз. Анан көпчүлүк учурда ушул билим жаатында иштерде жүрөбүз. Азыр областтагы ошол билим берүүбүз жана жогоруда өзүңүз айткандай, ошол усулдук борбордо эмгектенем. Сиз өзүңүз кандай энесиз? Мугалим дагы экенсиз, усулдук борбордо да жетекчи болуп атасыз. Анан кийин балдарыңызга кандай эне болуп берип атасыз деп ойлойсуз. Анан кийин келечекте дагы адам эми кыялданат да, дагы мындай кылып өзүмдү жакшыртышым керек деген сыяктуу ушундай максаттарыңыз барбы?
Үй бүлөдө бизде балдарыбыз 3 уул, 1 кызыбыз бар. Улуу балам 17-де. Анан ошол жана жогоруда айткандай биз жана жекшемби күндөрү үйдө болобуз да, анан ошондо деле баары атасы да болбойт экен, ошол режимге өзү да көмүп калган. Анан 8ге жетип жетпей эле балдарга дагы рота подъем деп ушинтсе эле балдарым жастыктарын чүмкөнүп алат да, мен суббота күнү да уктайлы да, эмне үчүн ушундай кыла бересиздер деп. Кичинекей 1-2 классында эле өшөтчү да. Азыр аларына 10-11 класс болуп калышты. Биз ошол сөздү жаман көрөбүз деп кичинекей ошо 2 классында эле айтышчу, ошол режим менен балдар деле өсүп келатат. Анан колдон келишинче өзүбүздүн усулубузду, ата-энебизден алган тарбия менен, андан тышкары өзүбүз да облус аймагында ошо ата-энелер мектеби боюнча да иш алып барып калабыз. Эми кыйын укмуш тарбиялап атам дегенден алысмын, бирок колдон келишинче аракет кылып атабыз. Сиз өзүңүз да ата-эне экенсиз, ата-энелер мектебин дагы буюрса ишке ашырып, алар менен да иштешүүдөсүздөр. Сиз кандай ойлойсуз, азыркы учурда ата-энелер өздөрүнүн балдарын тарбиялоодо эмнелерге басым жасаш керек? Биз 4-5 жылдан бери ошо ата-энелер менен иштөөнү дагы облус аймагында ошо Гапыр Мадаминов агайыбыз менен биргеликте, агайым менен өзүм ошо 7 областка 2 жолудан барып келген жерлерим бар. Жалал Абадта, Мошто, Ысык көлдө, Нарында, жалпы эле ошол биздин агайым менен биргеликте максатыбыз ата-энелердин азыркы учурда мына глобалдашуу аламы доору келе атат деп атабыз. Ошол учурга көпчүлүк ата-энелерибиз канчалык биз агай өзү дагы айтып калат да, канчалаган биз кымбат баалуу үйдө жашасак дагы, машина айдасак дагы биз дагы ошол балдарыбыздын тарбиясынан аксап калып аткан жокпузбу дейт да. Анан бизден ошол мага дагы абдан ошол агай менен буга чейин ошо YouTube каналдардан көрүп жүрүп, андан кийин мага да ошол тема абдан кызык болуп, изденип көрө баштадык биз дагы. Анан чындап эле азыркы учурда биздин ата-энелерибиз ата-эне болгонго даяр болбой эле ата-эне болушуп атат да. Көпчүлүгүндө ошол аксашат бала тарбиясын. Анын үчүн бул жерде дагы китептен айта кетейин, бул жерде ата-энелер сиздер үчүн деген жөнөкөй эле жалпак тил менен жазылган. Бул жерде эч кандай терминдер, мындай ата-эне, үйдөгү ата-энелерге түшүнүктүү болуш үчүн бала бойго бүткөндөн баштап 22-24 жашка чейин баланы кантип тарбиялаш керек, ошонун усулдары, ыкмалары баардыгы ушул жерде жазылган. Ошондой эле ата-энелер көпчүлүк учурда азыр мугалимдердин дагы колдоосуна абдан биз ата-энелер муктаж. Ошону дагы биз облус аймагында биз 3 жыл мурун эле муну ишке киргизгенбиз. Каалаган, өзү каалаган ыктыярчы, билимге, балага кайдыгер карабаган мектеп жетекчилери бизди өздөрү чакырышып, ана мектепке барганда класс жетекчилери менен иш алып барып, биринчи методикасын айтып, түшүндүрүп, андан кийин алар ата-энелерге өтүп башташканда, биз областка киргизгенден кийин анан бир 2 жылдан кийин министрликтен буйрук чыкты да, ата-энелер мектебин өткүлө деп. Бирок биз ага чейин облустун аймагында ушу агайдын шакирттери өздөрү ыктыярдуу түрдө өз убактыларын арнап, атайын ушу соопчулук иштерге, педагогиканы сүйгөн адамдарга кандай гана учур болбосун убакыт таап, жерлерге барып лекцияларды өтүп жүрчүбүз. Анан ошол жерде ата-энелерге, мугалимдерге методикасын түшүндүрүп айтып кетебиз. Андан ары анан мугалимдер иштеп кетишти. Азыркы учурда баарыбыз көрүп атпайлыбы, көйгөй деп так айтсак болот. Эми өспүрүм куракта балдар көбүнчө социалдык тармак же болбосо гаджет, смартфон ушул сыяктуулар менен өткөрүшүүдө да, билим алууга бөлө турган убактысын көбүнчө ошол тарапка өткөрүүдө да. Ушул учурда ата-эненин мындай жоопкерчиликтүү учуру барбы, алар өздөрү сезеби, кантип ошолорду мындайча айтканда билим берүүгө тартса болот, алардын ордуларына эмнелерди коюп бериш керек, мисалы балдар үчүн? Ата-энеси сабагына көңүл бурбаган балдар ошол мектептен деле сабакты анча жакшы көңүл бурбай, жакшы маани беришпейт да. Мисалы өзүбүздүн башыман эле өткөн, мен Нуржанов мектебинде иштеп жүргөндө, ушул бул жакта усулчу болуп дагы анан Нуржанов мектебинде дагы иштеп жүрдүм. Ошол жакка баргандан кийин 7-классты беришти мага. Анан ал сабак берип жүрдүм. Бир күн мейли, бир күнүн сабагында китеби, дептери жок болот, 2 күн, 3 күн. Күнүгө эле ошондой көрүнүш да. Анткени ал жерде 2-7 классты директор бөлгөн экен да, эксперименталдык кылалы деп. Жалаң жакшы окугандар өзүнчө бир класста экен, ал эми орто зар окуучулар өзүнчө бир класс экен. Анан баардыгында же китеби жок, же дептери жок. Мен башында эми унутуп калды деп эле эми ошондой учур болду.
Андан кийин 3 күн 4 күн болгондон кийин эле мен завучуна Мирежеге айттым. Бул балдардын ата энесин чакырып бериңизчи, көрөйүн булар барбы ата энелерчи, бардыгы мигрантпы кандай десем, бар ата энелери сопсон эле үй бүлөнүн балдары деп. Анда чакырыңыз, мен ошолордун ата энелерин көргүм келип атат деп. Андан кийин сабак өттү, анан завучтары ошол класстын баардык ата энелерин чогултуп беришти. Алар менен баарлаштык, сүйлөштүк. Анан балдардын ошо сабакка болгон көңүл буруусу жоктугун айттым. Үй бүлөдө демек сиздерде көңүл буруу жок. Ушул жерден эле келиңиздер. Мен сиздерди жакшы тааныбайм, анткени шаардан барып, Талас районунда Нуржанов мектебинде өтүп жүрдүм да. Ачык эле сүйлөшөлү, азыр сиздерге тест берейин ушул жерден. Баардыгыңыздар эртең менен тургандан баштап уктаганга чейин эмне кыласыздар? Күн режимиңиздерди жазып бериңиздер, аты жөнүңүздөрдү жазбай эле коюңуздар. Анонимдүү. Анан баардыгы жазып беришти. Анан кийин эле тестти окугандан кийин бүттүгүндө эле окусам, баарыныкы эле окшош, бирок биз карап эле турабыз, эч ким менен сүйлөшкөн жок. Эртең менен турабыз, малдарды жайгарабыз. Ошондой эле жанагы малга байланыштуу баардык этабы менен өздөрүнүн жумуштарын жазган. Дүкөнгө барам, черный кассага барам, баардыгын жазган. Балдарым келгенде тамагын берем, анан кайра эле уйсайм, кайра эле черный касса абысындар менен бүт ачык эле жазсыңыздар деп. Баардыгын болгондой жазды. Анан ата энелерди карап, күлүп айттым, баарыңыздар да, бул жерде 20дай ата эне турасыздар, баарыңыздар да малдарды жазгансыздар. Балдар каякта десем, баардыгы күлүшүп калды да. Демек ошол жерден деле биз эмне үчүн балдары, ошол класстын балдары сабакка көңүл буруусу жок. Анткени ата эне үйдөн көңүл бурбай ошол сабактарына мындай маани бербесе керек да. Анткени жанагы алган тесттен эле билип калды да. Өздөрүнө да айтып күлүп калдык. Малдарды баары жазган, мал жайгарам, чөп салам, астын суугарам, астын тазалайм, суугап келебиз деп бүт жазган. Анан балдар жөнүндө 2-3 сүйлөмө эле жазган да. Балдар келгенде чай беребиз, анан кечки тамакка отурабыз. Эгерде чындап эле ошол жерде баласынын сабакка көңүл буруусу бар ата эне, балам сабакка келгенден курсаан тойгузуп, мал жайгаргандан кийин биргеликте сабак окуйбуз деп жазмак. Ошентип ачык жазып берген ата энелерге да рахмат да. Көпчүлүк учурда ошо ата энелер көңүл бурбайт экен. Азыркы учурда ата энелер өздөрүнүн балдарын кантип тарбияласа, кандай методдорду колдонсо дагы пайдалуураак болмок? Ата энелер балдарын тарбия бергенде сөзсүз түрдө мындай буга чейин деле бизди ата энелерибиз тарбиялап келген, биз деле ошентип тарбиялайбыз деген көз караш калыптанып калганда биздин коомчулуктачы. Бирок азырында ааламдашуу доорунда ал нерсе аксатып коет ата энелерди көп учурда. Анткени биз педагогдор менен, окуучулар менен иштешип жүрбөйлү, ошол учурда байкайбыз да ар бир үй бүлөдөчү. Туура баардыгы үй бүлөдө шарты бар, балдары өздөрү көтөрбөгөн телефонду көтөрүшөт. Бирок эмнегедир балдарынын көзүндө мындай ата энеге болгон сүйүү жок, мээрим жок, мерестик да. Тил албай, көп учурда каяш айтып, ошонун жолдорун жакшыртуу үчүн билим берүүгө дагы таасирин тийгизип атат ошол үй бүлөлөрчү. Ошон үчүн ата энелер мектеби сөзсүз керек да. Анан билимге, ошол мээримге толгон бала ал эч качан жаман жолго барбайт. Ошо ата энелер мектебинин дагы бир жакшы сапаттары бар да. Бала келечекте ошол зордук зомбулукка барбайт, коррупционер болбойт, маньяк болбойт, турмушта ар кандай болот да. Ошол бала мисалы мектеп окуучусу ошол канчанчы класс болсо да ошол мектеп партасын бүткөндөн кийин 5 жылдан кийинби, 10 жылдан кийинби ошол нерсе вулкандай болуп атылып, жаман сапатка түшүп кетиши мүмкүн да. Жаман жана зордук зомбулуктарга алып барып коюшу мүмкүн. Ошон үчүн үй бүлөдөн эле ошо балага мейли ал 5 жашта болобу, 12 жашта болобу, 18 жашта болобу, 17 жашта болобу ата эне мээрим бериш керек. Мындай баланын агайда айтат да, баланын башынан сылаганда, башынан сылап ар бир жакшы ишине рахмат айтып башын сылаганда дейт, Кудай тарабынан ошол бала менен эненин, ата менен ушул баланын ортосунда кандайдыр бир сакралдуу күч болот экен. Анткени экөө мындай башын сылаганда мээрим өтөт экен да. Мээрим менен мээрим өтөт дейт. Ошон үчүн ар бир ата эне балага сөзсүз мээрим бериш керек. Мээримге тойгон бала эч качан мындай жаман иштерге барбайт, бирөөнү зурдуктап койбойт, бирөөнү уруп койбойт. Ошон үчүн китеп окууга дагы чакырабыз. Ар бир эгер китепти сүйүп, китеп менен дос болгон окуучу жаман иштерге барбайт. Ал үчүн эне окумайм, бала окубайт деп коет.
агай дагы айтып жүрөт, ошентип үй бүлөдө ошо эненин китеп окуп атканын көргөн бала ал сөзсүз ал дагы китеп окуйт экен. Ошон үчүн китеп окуу менен дагы өзү үлгү көрсөтсө дагы балдарга жакшы болот. Студиябызга келип, убактыңызды бөлүп, биз менен маектешип, жакшы маалыматтарды берип, ушундай биз менен барлашып кеткениңиз үчүн чоң рахмат билдиребиз. Мындан ары дагы ушул тармакта бир гана өсүп өнүгүүнү каалайбыз. Сизге чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге дагы студияга чакырганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Канчадан бери экөөбүз ошо WhatsApp аркылуу сүйлөшүп аттык эле. Убакыт таап мен дагы келип, ушул жалпы эле сиздерге, сиздердин жамаатыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Ушул каналыңыздардын дагы көрүүчүлөрү көп болсун, анан ошол учурдан пайдаланып бул жерде дагы жакшы бир китебибиз бар да. Көпчүлүк учурда биз өзү коомчулуктун дагы психологиясы дейинби, ошого көп даяр эмеспизби, көбүнчө кайсылган эмне болбосун мугалимдерге ар кандай сөздөр тиет да. Окуучулардын жана сабакка көңүл бурбай окубашы, ошол эле жетишпей калса, билим сапаты төмөн болсо, бирок бир эле адамдан андай требовать этип сурай берген болбойт да. Мына ушул китепте билим алууну үйрөн деген китепте ушул Гапыр Мадаминов агайыбыздын өз алдынча билим алуунун усулдары жазылган да. Бул жерде биз көбүнчөсү билимди балдарга бере берет экенбиз, а бирок ошол билимди бала кантип кабыл алып атат? Ошол билимди кабыл алуунун өз алдынча билим алуунун усулдары ушул жерде. Ушул китепти дагы окуучу студенттер үчүн өтө маанилүү.